Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабактын темасы картанын масштабы, аралыкты аныктоо. Жер бетин кагаздын бетине ошол абалында түшүрө албайт. Аны кагаз бетине батырыш үчүн кичирейтип алуу керек. Жердин планы боюнча аралыкты аныктоого мүмкүн болсун үчүн анын төмөнкү бөлүгүндө масштаб көрсөтүлөт. Жер бетиндеги аралыкты метрлер же километрлер менен көрсөтүшөт. Ал эми кагаздын бетинде, планда, картада аралыктар шарттуу түрдө сантиметрлер жана миллиметрлер менен кичирейтилип көрсөтүлөт. Масштаб жер бетин картага же планга түшүргөндө аралыкты канча эсе кичирейткендигин көрсөтүүчү шарттуу чен. Масштабтын 3 түрү бар. Карап кетсек. Сандуу масштаб, атамалуу масштаб, сызыктуу масштаб. Келгиле 3 түрдүү масштабты салыштырып көрөлү. Атамалуу масштаб ал сан менен көрсөтүлбөй сөз менен берилет. Мисалы 1 сантиметрда 100 метр. Атамалуу аралыкта канча эсе кичирейтилгени картада кыскача жазуу пайдаланылат. Сандык масштаб жер бетиндеги аралыктардын жана карта канча кичирейтилгендигин сан менен көрсөтөт. Бөлүү катары көрсөтүлгөн жана бөлүү катары окулат. Мисалы 1 жүздүк төмөндө көрсөтүлгөн масштабта масштабтын өлчөмүн көрсөтөт. Масштабтын өлчөмүн аныктоо үчүн колдонулат. Сызыктуу масштаб жер бетиндеги аралыктардын планда жана картада кичирейтилип сызык менен көрсөтүлүшү аталат. Мында сызыктуу масштабтын түз сызыгы жер бетиндеги белгилүү бир абалга туура келет. Сызыктуу масштаб картада так өлчөө жүргүзүү үчүн колдонулат. Аралык циркуль менен ченелет. Ар бир масштабка кеңири токтолсок, ал силерге карта менен иштегенде абдан жардам көрсөтөт. Көпчүлүк учурда масштабты сан менен көрсөтүлгөн бөлчөк түрүндө беришет жана ал сандык масштаб деп аталат. Бардык сандар сандык масштабта сантиметр менен берилет. Сандык масштабта бөлүнүүчү 1 ал эми бөлүүчү аралык планда канча эсе кичирейтилгенин көрсөтүүчү сан. Мисалы, пландын төмөн жагында 1 бөлүнгөн 1000 деген жазуу турса, ал бирдик масштаб деп окулат. Башкача айтканда, 1 сантиметрде масштаб боюнча жер бетиндеги аралык нерселердин узун туурасы планда 1000 эсе кичирейтилип көрсөтүлгөн деп түшүнөбүз. Бөлгүчтөгү сан канчалык чоң болсо, кичирейтип көрсөтүлүш ошончолук жогору. Масштаб ошончолук кичине болот. Түз сызык түрүндө көрсөтүлүп, бирдей бөлүктөргө бөлүнгөн масштаб баарынан ыңгайлуу. Мындай масштаб сызыктуу масштаб деп аталат. Сызыктуу масштабты чийген кезде 0 кесинде сол жакка учунан 10 метр аралык коюларына көңүл бургула. Ал эми 1 сантиметр оң бөлүккө бөлүнөт 10 метр, 20 метр, 30 метр, 40 метр, 50 метр. Ошол эле масштабты сөз менен айтууга 1 сантиметрде 100 метр болот. Мындай масштаб атамалуу масштаб деп аталат. 1 сантиметрга туура келген жер бетиндеги аралык масштабтын чоңдугу болот. Атамалуу масштабта сантиметрди метрге айландыруу керек. Келгиле балдар, математикадан алган билимдерибизди колдонолу. 1 метрде 100 сантиметр бар. 1 километрде 1000 метр бар. Ал эми 1 километрде 100 000 сантиметр бар. Ушунун негизинде масштабтарды карайлы. Атамалуу масштабты сандык масштабка айландырып көрөлүк. 1 сантиметр, 10 метр бул атамалуу масштаб. Биз аны сандуу масштабка айландырышыбыз керек. Ал эми 1 бөлүү деген санда 1 сантиметрди түшүндүрөт. Биз билгендей 1 метрде 100 сантиметр бар. 10'du 100'ге көбөйтсөк 1000 келип чыгат. Бул 1000'дик масштаб болуп окулат. Андан ары 1 сантиметрде 255 километр атамалуу масштабты сандык масштабка айландырсак. 1 сантиметрде 10 метр бар экенин билебиз. 1 километрде 100 000 сантиметр бар экенин караганбыз.
Oşonun negizinde 255 kilometrde 100 min santimetre köyütsök, bizge sandık maştap kelip çıkat. Oşonda bizge 25 milyon 500 min boldu. Başkaça aytkanda 25 milyon 500 min ese kichireytildi degende tüşündürüt. Eger köyütkönge anca tüşünü berbesenger, metrde santimetre aylandıruda 2-0 koşup koysoñor da bolot. Bul kızıl öñ menen özünçö belgilenip körsötülgön. Ал эми километрди сантиметрге айландырууда 5-0 кошуп койсоңор, атамалуу масштабты сандык масштабка айландыруу жеңил болот. Эми тескерисинче сандык масштабты атамалуу масштабка айландырсак, бул учурда бөлүү менен аткарабыз. 1000-дик масштабты атамалуу масштабка айландырсак, 1 сантиметр 1 бөлүү дегенди түшүндүрөт. Ал эми 1000-ди 100-кө бөлөбүз, ошондо 10 келип чыгат. Демек 1 сантиметрде 10 метр атамалуу масштаб келип чыкты. Кийинки сандуу масштабты атамалуу масштабка айландырсак, 25 миллион 500 миңди 100 миңге бөлсөк 255 чыгат. Анда биздин атамалуу масштабыбыз 1 сантиметрде 255 километрди түздү. Сызыктуу масштабты карап көрсөк, сызыктуу масштабта циркулдун жардамы эң маанилүү. 1 сантиметрде 100 метр масштабты ала турган болсок, бул сызыктуу масштабта аралык 200 метрден же 2 сантиметрден берилген, демек оң бөлүгүндө 500 метрди түзүп турат. Ал эми сол бөлүгүндө 90 метрди түзүп турат. Ошондо биздин масштаб 590 метрди түздү. Экинчи сызыктуу масштабты карасак, 1 сантиметрде 50 метр масштабты ала турган болсок, бул сызыктуу масштабта аралык 100 метрден же 1 сантиметрден берилген. Демек оң бөлүгүндө 200 метрди түзүп турат, ал эми сол бөлүгүндө 20 метрди түзүп турат. Ошондо биздин масштаб 220 метрди түздү. Анын ылдыйкы жагын карасак, сол жагындагы 60 метр гана көрсөтүлгөн. Менимче бул масштабты окуу силерге түшүнүктүү болуш керек. Масштаб боюнча карталардын түрлөрүн карап өтсөк. Ири масштаб бул 1 сантиметрге 200 миң чоң болгондор. Бул масштабта чакан жер алынып, анын объектлери так көрсөтүлөт. Мисалы, Бишкек шаарынын картасын карасак болот. Орто масштаб 200 миңден миллионго чейинкилер. Мисалы, Кыргызстандын картасы ал картада Бишкек үстүртөдөн берилет. Ал эми кичи масштаб миллиондон кичине болгондор. Мисалы, дүйнөнүн же материктердин карталарын карасак болот. Аралыкты ченөө. Жакын турган эки нерсенин ортосундагы аралыкты рулетка менен ченөөгө болот. Анча чоң эмес аралыкты, мисалы силердин классыңардын узун туурасын рулетка же метр менен ченөөгө болот. Жүрүштөрдө басып өткөн жолду же бири-биринен алыс турган эки нерсенин ортосундагы аралыкты рулетка же метр менен ченөө узакка созулат. Мындай учурда аралыкты кадам менен ченөөгө болот. Ал үчүн өз кадамыңдын орточо чоңдугун билүү керек. Кадамдын орточо узундугун аныкташ үчүн рулетка менен 100 метр аралыкты ченеп алуу керек. Андан кийин ченелген аралыкты кадамың менен санап басып өтүү керек. Силер 150 кадам шилтеп 100 метр аралыкты басып өттүңөр дейли. Демек силердин кадамыңар орточо узундугу болжол менен 60 сантиметрге барабар. Анда 100 метр 10 000 сантиметрді түссе, 10 000-ді 150-гө бөлсөк 66 сантиметр келіп чығады. Біздің қадамымыздың аралығы 66 сантиметр түзөрі белгілі болды. Чоң аралықтарды ченеген кезде қадамды жұптап санау ыңғайлы. Аралықты аны басып өтүүгө сарп қылынған уақыт менен да аныктоого болот. Бирок ал анча так болбойт. Мисалы,
1 kilometr aralıktı siler 15 minutada basıp öttüñör. Anda 1 saattın içinde 4 kilometr aralıktı basıp ötösüñör. Aralıktın köz menen boljoo anıktoogo da bolot, birok aralıktı bul jol menen anıktoogo köbürök maşuguu kerek. Siler aralıktı köz boljoo menen tuura anıktaganıñardı tekşerip körüü üçün anı kadamıñar рулетка же метр менен ченеп көргүлө. Кеде аралыкты ченеу үчүн дальнометр, алыстыкты ченегич деп аталган атайын аспап пайдаланылат. Жөнөкөй дальнометрди картон кагаздан же фанерадан оңой эле жасап алууга болот. Бул дальнометрдин жардам аркылуу обочо турган адамга чейинки аралыкты аныкташ үчүн аны колду алга созуп көз алдыга кармоо керек да, анын ачык жерине адамдын сүлөкөтү даана көрүнгөнчө оңго же солго жылдырыш керек. Ал эми адамдын буту ачык оюктун төмөнкү четинде болууга тийиш. Анын четинде тийип турган буттун төмөн жагында байкоо жүргүзүп жаткан адамдын оочодогу адамга чейинки аралыкты көрсөткөн цифра жайгашкан. Кана месе балдар, анда мисал иштеп көрөлүк. Окуучу А пунктунан Б пунктуна чейин 360 градус азимут боюнча 100 метр жол басып өттү. Бул аралыкты 10 сантиметр деп шарттуу карасак. Б пунктунан В пунктуна чейин ошондой эле аралыкты 90 градус азимут боюнча басып өттү. В пунктунан ошондой эле аралыкты 180 градус азимут боюнча басып өттү. Окуучунун жолун аныктасак, 360 градус бизде 4ко бөлүнөт. Түндүк, чыгыш, түштүк, батыш. Ар бир бөлүк 90 градусту түзөт. Биринчи бөлүк 90 градусту, экинчи бөлүк 180 градусту. Үчүнчү бөлүк 270 градусту. 4-чү бөлүк 360 градусту түзөт. Ошону менен толук азимут 360 градусту түздү. 360-ты оңго бөлсөк, бизде 36 градусту берип жатат. 10 метр 1 сантиметрде түзөт. 36 градуста 1 сантиметр, анда 360 градуста 10 сантиметр болот. 10 сантиметрди 4 бөлүккө бөлсөк, 2,5 сантиметрди түзөт. 90 градус азимутта 2,5 сантиметрді түссө, демек 180 градуста азимут 5 сантиметрді түздү. Демек, окуучу А пунктунан Б пунктуна чейин 360 градус азимутта 10 сантиметрді басып өттү. Б пунктунан В пунктуна чейин 90 градус азимутта 2,5 сантиметрді басып өттү. Ошону менен бирге 180 азимутта 5 сантиметрди басып өтөрүн аныктадык. Балдар, биздин китебибиздеги экинчи тапшырманы аткарсак, 45 метр аралыкты 1 сантиметр 10 метр масштабында алып, сызык түрүндө көрсөткүлө. 1 сантиметр 10 метр деп карасак, анда 45 метр 4,5 сантиметр болот. Биз бул аралыкты сызыктуу масштабтан көрсөк болот. Эгер балдар эсептер жакшы түшүнүктүү болбой калса, анда дептериңерге китептеги тапшырманы өз алдыңарча кайра чыгарып көрсөңөр, жакшы түшүнөсүңөр. Келгиле, болжолдуу планды карап көрсөк, мектептин туурасын сызгыч менен эсептесек, 6 сантиметрди түздү. Бул планда кичирейтилген узундугу. Пландын ылдый жагындагы атамалуу планда карап көрсөк, 1 сантиметр планда 10 метр жергиликтүү аймак көрсөтүлгөн. Мектептин туурасы планда 6 сантиметр жергиликтүү аймакта 60 метр болот. Анткени жергиликтүү аймак планда 1000 эсе кичирейтилип берилген. Мектептин жанындагы мөмө бакчаны алсак, анын туурасы 4 сантиметрді түзді.
Şkalada 10 metre küçültilgen anda möme bakçanın turası 40 metrede tüzet. Planды так билиш үчүн сызыктуу масштабты пайдалануу эң ыңгайлуу. Эки планды салыштырып карап чыксак. Биринчи планда 50 метр кичирейтилип берилгени көрсөтүлөт. Экинчи планда 500 метр кичирейтилгени берилген. Эми кайсыл планды тагыраак көрсөтүлгөн? Туура 50 метр кичирейтилген планда тагыраак көрсөтүлгөн. Ал эми 500 метр кичирейтилген планда ал кичине бүдөмүк болуп көрүнөт. Канчалык масштаб чоңураак болсо, ошончолук план так жана түшүнүктүү болот. Көбүнчө планда анча чоң эмес аянтты алышат. Масштаб боюнча 1 сантиметрден 1000 метрден кичине алышпайт. Масштабтын жардамы менен эки нерсенин ортосундагы аралыкты, аянтты жана башка нерсени билсе болот. Эми балдар, Бишкек шаары менен Ош шаарынын ортосундагы аралыкты таап көрсөк, бизде картанын масштабы белгилүү. Картада Бишкек шаарынан Ош шаарына чейинки сызгыч менен ченелген аралык 5,5 сантиметр. Ал эми аймактын аралыгы белгисиз. Биз картадагы масштаб 1 сантиметрде 11 миллион 90 миң сантиметр бизге оңой болуш үчүн акыркы 0 сандарын кыскартып сантиметрди 110,9 километр деп километрге айландырып алдык. Мен силерге атамалуу масштабты сандык масштабка айландырганда 0 санын кошуп койсоңор оңой болорун айтып өттүм эле. Эми сантиметрди километрге айландырганда акыркы 0 санын алып койсоңор, силерге эсепти чыгаруу оңой болот. 5,5 сантиметр бул картадагы аралык. Ал эми бизге аймактын аралыгы белгисиз. Биз аны x менен белгилейбиз. Анда x барабар 5,5 көбөйтүлгөн 110,9 барабар 609,9 деген эсеп чыгат. Анда балдар, биздин Бишкектен Ош шаарына чейинки аралык 609,195 километрди түздү. Тескерисинче, бизде аралык белгилүү. Эми картанын масштабын тапсак, 5,5 картадагы аралык ал эми 609,195 километр. Бул Бишкек шаары менен Ош шаарынын аралыгы. 1 сантиметрде канча эсе кичирейтилген карта бар экенин аныкташыбыз керек. Анда бөлүмү 1, алымы 5,5, бөлүмү белгисиз, алымы 609,195 километр. 1-ди 609,195'ке көбөйтүп 5,5'ке бөлөбүз. Анда бизге картанын масштабы 110,9 километр келип чыгат. Бул эсептер силерге математика сабагынан өткөндүктөн эсептөө тааныш болуш керек. Азыркы учурда аралыкты ченөөнүн оңой жолдору бар. Бул биз телефондон Play Market'ке кирип, Play Market'тен аралыкты ченөө программасын көчүрүп алабыз. Аралыкты ченөө программасынын негизинде ченей турган аянтты интернеттен таап алып, ошол программага киргизебиз. Жана ошол программанын негизинде аралыкты ченеп алсак болот. Жана аянтын чыгарып алсак болот. Эгер болбосо, биз ошол
aralıktı basıp ötüp, telefondu karma basıp ötsök, telefon oşol bizden kadamızdı sanap, oşol yerden ayantın çıxarıp berip koyot. Bu azırkı uçurda telefondun jardamı menen ele oşol aralıktın ayantın çıxarıp koyuğunun en oñoy joldoru. Biz bugünkü sabahta baldar tömönkülördü karap öttük. Maştap, maştaptın türlörün. Plan jana kartada aralıktı anıkto jana bağıttardı tavu. Topografiyalık maselelerdi esepte jana çıxaru joldorun karap öttük. Anda özünör jaşagan aymaktın aralıktarın taat esepteğendi kengiri üyrönsöngör bolot. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла балдар.